Сегодня, 15 февраля, отмечается 35-летие со дня окончания афганской войны. Хотелось бы поблагодарить наших ветеранов за неоценимый труд, доблесть и честь. Пожелать им здоровья, мирного неба над головой, и пусть всегда в их семьях будет смех, чтобы во всем мире было всегда только спокойствие. Айыл Банк, как социально ответственный банк, будем всегда стараться оказывать помощь нашим ветеранам. Мынакей, бүгүн биздин Октябрь районуна өзүбүздүн шаарыбыздагы, Кыргызстандагы эң чоң банктардын бири болгон Айыл банкы мынакей өзүнүн белектерин алып келип берип атышат. Эң чоң ыраазыбыз. Мына, көрүп атасыздар, афган согушунун ардагерлеринин атынан, ушул негизи эле ушу ардагерлердин атынан чоң ыраазычылыкты билдирип, рахматымды айтат элем да. Бар болуңуздар. Менин фамилиям Бекборов Кадыркул, Октябрь районунун ардагер кеңешинин мүчөсүмүн. Анан бүгүн бизди куттуктап, афгандыктарды, үй бүлөлөрүн куттуктап Айыл банктан кызматкерлер келиптир. Айыл банкка чоң рахмат. Биздин эмгекти унутпай келип, биз дагы Айыл банкка жакшылык каалайбыз, ийгилик каалайбыз иштеринде. Бизди унутпай, ветерандарды келип, бизге канча мынча болсо да белектерин бергенине чоң рахмат айтабыз.